Кызыл Суу тазалык ишканасы 2010-жылы айыл өкмөтү тарабынан уюшулган, эски техникалар менен, бирок ошол кезде кызмат толук кандуу көрсөтүлгөн эмес да. 2019-жылы ушу долбоор жазып, жергиликтүү деңгээлде кызматтарды жакшыртуу долбоору менен биздин ишкана менен ушу беш айыл өкмөткө кызмат көрсөтүп баштадык. Ошонун аркасы менен МАЗ Сапфир үлгүсүндөгү эки мусоровоз алганбыз. Азыр кызмат жакшырды, түшүндүрүү иштери менен, графиктин убагында барышы менен. Тарифтин жыйналышы 37% болсо, азыркы күнгө 90%, 95%га чейин чыгып калат да. Айлык майына колуна тийгени 5500 сом алчу. Азыркы күндө бүт удержаниялардан кийин 16 000 сом алышат. Андан башка соц пакеттери бар. Акыркы 4 жылдан бери бизде абдан жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Түшкүсүн ысык тамак берилет дайыма. Анан иштегенде алтынчы базар күндөрү иштеп калабыз, анда кошумча акы төлөнөт. Андан тышкары майрам күндөрү иштегенде анда премиальный кылып берип атат. Баары эле жакшы. Кийим менен камсыз кылынган, жайкы, кышкы бут кийимден бери баарын камсыз кылып атат ишкана. Буга караганда мурун мурда бир шалдыраган эле тракторубуз бар эле, азыр болсо сонун сонун жөн эле мына машиналарыбыз жакшынакай, баары убагы убагында чыгып, аябай ыңгайлуу шарттар аябай түзүлгөн. Мурда болсо накталай төлөмдү жүрсөк, азыр болсо үйдө отуруп алып эле төлөөгө баардык шарттар ыңгайланыштырылган.